Ислам тынчтыктын тиреги аттуу эл аралык конференция Ош шаарында өтүүдө. Жыйынга Туркия, Орусия, Казакстан жана Өзбекстандан келген дин аалымдары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана дин кызматкерлери катышууда. 2 күндүк иш-чарадан соң Ош шаарынын 30 мечитинде жума намазында ислам тынчтыктын дини темасындагы баяндарды жасашат. Иш-чарада ислам дининин тынчтыкты жана ынтымактыкты орнотуудагы орду, радикализм, экстремизмге каршы түшүндүрүү иштери жана толеранттуулук принциптери талкууланат. Ош шаарындагы жогорку окуу жайлардын мугалимдери жана студенттерине исламдын тынчтык куруудагы ролу тууралуу сабактар өтүлөт. Катышуучулар эл аралык деңгээлдеги биргеликте иш алып баруу, тажрыйба алмашуу, бардык жарандардын кызыкчылыктарын, тынчтыкты салым кылууга коңшу мамлекеттердин таасири тууралуу сөздөрдү ортого салышат. Биздин өзүгө жараша ийгиликтер жана көйгөйлөрүбүз да бар. Биз башка өлкөлөрдүн мисалдарынан жакшы өрнөктөрдү алып мисал алабыз, алайлы деп атабыз, тажрыйба алмашуу. Экинчиден биз башка мамлекеттерге дагы биздин тажрыйбабыз менен бөлүшүп, бизден бир модель алсын. Бирок биздин да ала турган жактарыбыз бар. Эмнеден да абдан бүгүнкү күндө ислам десе, исламды сырткы көрүнүшү менен гана жеткиргенге аракет кылгандар, же болбосо исламды бир гана кээ бирки диний жөрөлгө менен чектеп койгондор. Ошол учурда динди угуп туруп, бирок аткарбастан толтура ысырапкерчиликке, бири-биринин үй бүлөдөгү зомбулукка жол берилген, ошол эле кылмыштуулук жана башка саясатка аралашып аткан жана саясий топтордун мындайча айтканда диний биремелердин нерселери бизди чындап эле кайгыртпай койбойт. Бул негизи исламда андай нерсеге орун жок. Ошондой эле бул иш-чара ушунусу менен маанилүү болуп атат. Мына коңшу Тажикстан менен мына Өзбекстан, Афганистан мамлекети менен чектешип турат. Өзгөчө мына талибандардын акыркы мезгилдердеги кыймыл аракеттери, мына Афганистандын түндүк тараптарын басып алып, анан жай тургундарга бир коопсуздукту жаратуусудагы бир кандайдыр бир деңгээлде исламга көз ийип алгандай бир аракеттерди көрсөтүп жаткандай да. Бул жерде диндин эч кандай тиешеси жок экенин мен баса белгилеп кетким келет. Себеби дегенде дин өзүнүн аты айтып тургандай эле тынчтык. Ислам деген тынчтык, саламатчылык деген маанини түшүндүрөт. Муну эми бурмалаган инсандар болбой койбойт экен. Ушул региондо тынчтыктын, ушул ынтымакчылыктын, биримдиктин сакталуусуна ушундай конференциялардын сөзсүз түрдө бир жемиши таасир этет деген ниетибиз бар.